Ака, эмнеге барат дейм да, балдарыңыз аке. Ол жанагы эми өзүң түшүнөсүң, аягы уже саясат, уже чоң саясат уже. Аны өздөрү чоңдор баяндап кылышат. А эгерде жок, ошол саясатка мынау помех болот, жок, биз баягы чуру-чуусу жок, өзүбүздүн пикирибизди айтабыз, защищать этебиз, давай, давай десеңер, пожалуйста, оюн игранын правиласы менен кылабыз десеңер, пожалуйста. Анан жок, без правила, биз только ошо милициялап, соттошуп, анан баягы мени уруп таштады, мени чаап таштады деп кыла турган болсоңор, анда айла жок, анда ошо менен кеткенге туура келет да. Анда уже бүт журналисттик коомчулукту көтөрүп, кадимкидей эле эртең ызы чуу, ушул матраевдер ушинтип журналисттерге кол салды, ушундай, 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 дальше ушундай кетет да. Анан эми карап тур эми. Анан о наркылар болсо камераны тартып алгандар. Биз камераны алайлы деп барсак, биздин башыбызга камера түшүп кетти, менин башым жарылып калды деп булар да арыз жазыптыр азыр. Ошентип азыр тирешип турабыз. Эми, ака, эмне кереги бар Ыдырыске? Ояка өзү тарткан эмне бардыңыз дейм да, братан. Же башка жака Ошону тарткан айтып атам, азыр мындай да. Жок, уксаң. Ошон үчүн деп атам, азыр ансыз деле мына кечээ жанагы Саркарбаев менен ызы чуу болду берки. Анан дагы силерге ушул ызы чуу керекпи, кереги жокпу, мен билбейм, мен түшүнө албай атам просто логикасынчы. Анан эгерде жок десе, биз бүгүн мына тартканыбыздан сырткары эртең барып, как положено, жанагы Тилек акага барып, берки Искендер акага барып, баардыгын алабыз да. Өздөрүнүн пикирлерин алабыз. Анан маселе жок. Азыр эгерде жок дей турган болсо, бизде эме бар. Кандай десем, мындай доо жок, как положено уланта беребиз десе, уланта беребиз. Доону эки жактан тосуп туруп уланта беребиз камераны берип. Анан эгерде жок, анда биз жанагындай кылабыз десе, анда ага деле даярбыз. Бирок ошол силерге керекпи, керек эмеспи, маселе ушунда болуп атат. Эми эмне кыласыз, ака, кереги жок да. Өзү Ыдырыс ака, эмне эле эме кылып чукуп атасыз, түшүнбөй эле калдым, ака. Жок, мен кылып аткан жокмун муну. Муну Бишкектен келишиптир. Мен барганда мен өзүм бармакмын. Салам алейкум, мынауну тартайлы деп атабыз, ушундай, ушундай. Ошого кандай дейсиңер? Эртең мынау үнүңөрдү бергиле, ошого пикириңерди сурайын деп келдим деп. А бул жакта бир оператор жөнөтүп коюптур, болбосо яңгырап тартып селейип турган маалда берки экөө төртөө келиптир, даша тартып коюптур. Ошо, короче. Азыр ошону сүйлөшсөңөр өзүңөр, биз баягы мындай тынч ушуну бүтүрүп, дальше ишти продолжать эткенге биз баягындай мен даярмын да, мисалычы. Жөн эле, тынч эле. Тынч эле ишти, жөн эле өзүңүз ишиңизди кылганыбы же кандай? Түшүнбөдүм. Кандай кылганы дейсиз, түшүнбөй калдым. Кыскасы, камераларды алсам, ушу менен токтойт экенсиз да. Ызы чууну, встречный. Камераларды алсак, камераларды алабыз и анан дронду сындырып коюшуптур булар. Дронду төлөп бериш керек да. Дронду баягы учуруп аткан маалда эме кылган да, асманда турган маалдачы. Анан дронду төлөтүп алышыбыз керек болуп атат. Ака, эмнеге барат дейм да, балдарыңыз аке. Ол жанагы эми өзүң түшүнөсүң, аягы уже саясат, уже чоң саясат уже. Аны өздөрү чоңдор баяндап кылышат. А эгерде жок, ошол саясатка мынау помех болот, жок, биз баягы чуру чуусу жок, өзүбүздүн пикирибизди айтабыз, защищать этебиз, давай, давай десеңер, пожалуйста, оюн игранын правиласы менен кылабыз десеңер, пожалуйста. Анан жок, без правила, биз только ошо милициялап, соттошуп, анан баягы мени уруп таштады, мени чаап таштады деп кыла турган болсоңор, анда айла жок, анда ошо менен кеткенге туура келет да. Анда уже бүт журналисттик коомчулукту көтөрүп, кадимкидей эле эртең ызы чуу, ушул матраевдер ушинтип журналисттерге кол салды, ушундай, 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 дальше ушундай кетет да. Тооба алдым, аке, бирдеке болсо эле Матраевди белем. Сиз эмне, бирөө заказын алып алгансызбы? Жаман экенсиз. Заказ, айнанайын, мен койчу, мен эмес бул жерде, мен эмес, мен айласыз аралаштым. Себеби Ыдырыс ушундай болуптур, барып карап кой деди, мен келдим деп туруп алышкан эле. Мен ошонун айынан азыр өзүм жетекчилерим менен урушуп, баягындай болдум. Азыр эми хорошо, өзүң билгениң кыл деп атат. Уже менин билгеним боюнча мындай кылбашыбыз керек эле да өзүчү. Ака, экөөбүз жолугабыз, жолукпайбыз мында, ака укашылка же карап көрүң да. Сиз чалганыңыздан мен эме кылдым да, ортого сизге таза көпүрө болуп берейин деп атпаймынбы. А, тирик, тирик илесиң да, илесиң сен дагы тирик. Чын да, аке. Мен азыр эмедемин, мына. Омат деген кафеде, мынау Кургайден. Кургайда? Оякта эмне кылып атасыз? Сиз өзүңүз жалгыз калганда чалып койсоңуз, ака, жалгыз калганыңызда мен барам. Түшүнбөдүм. Өзүңүз жалгыз калганда чалсаңыз дейм. Мен өтүп барам. Азыр могулар менен чай ичип атабыз да, бул азыр булар эртеден бери чай ичпей жүрүштү эле да. Мен дагы обед да кылбадым, завтрак да кылбадым эле. Все, анда чай иче бериң, анан бошоп чалып коюң, ака, мен барам асыңызга. Хорошо. Макул, ака, макул.